Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 9-ноябрь 2022-жыл, туугандар. Биз Ош областуна караштуу Ноокат районуна келдик. Ноокат районунда мына ушул өспүрүм бар экен, туугандар. Мына ушул өспүрүм боюнча силерге бир четтен көрсөтүп, маалымат берели. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Азыр бир четтен сурап, маалымат алып берели. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кантип атасыз? Иштер, ден соолуктар? Кудайга шүгүр, акырында. Өспүрүмдү сатып чыгардыңыз буюрса? Өспүрүмдү сатып чыгардык. Өспүрүм, мындай маалымат берип кетели, породасы кандай экен бунун? Бул өзүбүздүн эски калган бээлердин баласы. Мунун чоң атасы Ноокатта номер один болгон. Номер один улакта жүргөн. Жерде аты ушундай цветте Жер. болгон. Ак жол эке чапкан. Ноокатта Шаңколдо Ак жол деген палбан чапкан, ошонун атынын баласы, Шрам дегендин баласы. Шрам деген аттын баласы экен, туугандар. Атактуу. Атактуу. Өзүнүн кыргыз жылкысы экен да, мындай айтканда. Өзүбүздүн чисто кыргыз жылкы. Таза. Атасы дагы, энеси дагы. Атасы дагы, энеси дагы. Анан жашы канча болуп калды экен мунун? Жаш 2020, 11-июнь. 2020-жылы 11-июнда туулган. Июнда туулган. Июнда туулган дейт, жаныбар. Мына. Негизи казыктары, мына буттары жоон, жолку жакшы өспүрүм экен. Төрт чарчакта калган. Алган адам күйбөйт. Алган адам күйбөйт дейт. Азыр көкүрөктөрүнө, көкүрөктөрү дагы, көкүрөктү мындай кылып көрсөтүп коелу. Ден соолугу сыртынан эле көрүнүп турат. 200% ден соолугу. Ден соолугуна буюрса жок дейт. Мына көрүңүздөр, негизи сыртынан эле мындай байкалып көрүнүп турат ден соолугу, туруш турпаты дагы өтө жакшы. Ошондо кунан дедиңиз а, жашында? Ооба. Кунан. Боюн өлчөгөнсүзбү? Жок. Өлчөнгөн эмес. Боюн өлчөнгөн эмес. Өлчөнгөн эмес. Бир мынакка мындай секин жүрүп катып мындай бастырып, басыктарын көрүп, көбү басыгына карап дагы өздөрү баа берет. Жаныбар, а, жаныбар. Кайтар эми дагы өйдөгө бир кичине узагыраак жүрүп катып кой. Жакшы. Буюрса, көрүп, өзүңүздөр кызыккандар ушул экрандагы агаларыбыздын номерине байланышып, дагы дагы маалымат алсаңыздар болот. Бери айда бер. Азыр четтен бир. Муну тыйынын канча дейсиң, акчасын? Мунун тыйынын 250 миң деп атабыз. 250 миң. Ооба. Буюрса, келечеги, сүйлөшөбүз. Келечеги кеми бар. Кудай кааласа. Келечеги үмүт чоң негизи. Чоң. Азыр Ушул мына укам минген, кааласа минимум көрсөтүп берербиз. Минип дагы. Быйыл бир 5-10 күн миндик. 5-10 күн минип Үйрөтүп. жүргөн. Жетелеп, атка жетелеп. Басыштары, туруштары, атка салыштары гарантия. Кудай кааласа. Буюрса. Ооба. Мына караңыздар. Жаныбар. Негизи турушу жакшы экен. Жакшы. Мында 3 жашта. Мына июнда, келерки июнда 3 жаш болот экен. Быш болот экен. Азыр ошондо кунан экен, туугандар. Көрүп, өзүнө ушундай өспүрүм, келечеги чоң, буюрса, ушундай өспүрүмдөрдү издегендер болсо, экрандагы номерге, агабызга байланышасыздар. Байланышып дагы маалымат алып, келип, өзүңүздөр дагы ушул жеринен көрүп, бастырып, минип көрүп дагы алсаңыздар болот, туугандар. Мына ушундай бүгүн биз Ноокат районунда ушул сатылуучу өспүрүм боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып, каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.